السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمت جماعة بقولك سباقوس بيرنينين بير أبانن قلغان قيرم دولوغ جنند بير شهردا بير аял жашайт эле жалгыз уулду. Уулунун апамды багам менде элге окшоп деп жумуш издеп алыска сапарга чыкканына көп болду. Тез эле кайтып келем деген уулунан кабары жок эне сарсана болуп түн кирсе таң атпай күн чыкса кеч кирбей кыйынчылык менен күн өткөрдү. Эмнеси болсо да Кудайдан сөзсүз түрдө тилейм. Аллах өз аятында удууни астажиб лекум, кайрылсаңар мага кайрылып сурансаңар менден сурагыл эле мен кабыл кылам деген. Мен Аллахтан суранам, Аллах берүүчү, жооп берүүчү Аллах деди. Өзүнө күнүнө күндө эрте мененки тамакты даярдаганда бир адат кылып алды бир нерсени. Күнүмүш адатка айланды. Кичинекей бир күлчө, бир нан жасап, татына кайнан жасап, терезенин сыртына коюп койчу болду. Өзүм эле курсагым тойгозо бербей, мен сыяктуу тамакка муктаж болгон дагы бирөө ушуну жеп кетсин деп. Мейли куш жесин, мейли ит жесин, мейли адам жесин, эмнеси болсо да бирөө жарымдын курсагын тойгозгонго жарайын деди. Аллах туш кылып мунун татына кай кылып жаап бышырып коюп койгон нанын өтө кем багал, кем багалдыгы бул аялдан да жакыр кем багал бир көрүнүмсүз өң алектен кеткен бир бүкүрү билип бүгүлүп калган бир киши дайым эрте мененки ошо нанды алып бир сындырым тиштеп жеп туруп анан мынтип сүйлөчү болду. Ашшар аллади тукаддиму ябка маак. والخير الذي تقدمه يأتي إليك. жүрөгүңө катып бирөөгө кара санатайлык жан каалаган жамандыгың өзүң менен эле калсын. Бирөөгө кылган жакшылыгың өзүңө кайтып келсин деди. Адатта бирөөгө нан берсең, бирөөгө акча берсең, биз ошого бөлүнүп калганбыз. Аллах бергениңизди кабыл кылсын, ишиңизге ийгилик берип, ден соолугуңузду чың кылып, рызкыңызды мол кылсын деп эми кандайдыр бир мык сөздөрдү сүйлөп батасын берет. Бул бүкүр бул аялдын жаап даярдап койгон нанын жеп, бирөөгө кылам деген жамандыгың өзүң менен эле калсын. Ал эми кылган жакшылыгың өзүңө кайтсын деп ушинтип жүрдү. Бир укту маани берген жок, экинчи күн дагы ошондой кылды, үчүнчү күн аябай көп, бир ай, эки ай, үч ай айлап айлап аны ушинтип бакты. Акыры мунун сөзү жанына батып, бир күнү нан жасап атып ошол нанга мен нан берсем мага оң бата бергендин ордуна жамандыгың өзүң менен эле калсын деп атат. Мен буга эмне жамандык кылып атам? Мына эми мен сага жамандык кылам да деп жасап аткан нанына уу кошуп жапты. Уу кошуп жаап терезенин сыртына коюп күтүп турду. Бирок негедир жүрөгү дүкүлдөп, колдору калчылдап
Батына берген жок. Кайрадан терезесин ачып, койгон нанын алып, бышырып аткан печкесине мешинин очогуна салып, кыйкалап жок кылып берди нанын. Кой. Ордуна баягы күнкүдөй эле нан жасап берип коеюнчу деп, ошондой эле нанды кайра жасап коюп койду. Ал күнү да келип, кылган жамандыгым өзүң менен эле калсын. Кылган жакшылыгың өзүңө кайтып келсин деп кете берди. Башы ооруп, зейни кейип, тынчы кетип отурган аял кантип кеч киргенин билбей калды. Бир окумда күйгүм кирип, айлананы түн каптаган учурда өмүрү анын кагылбаган эшиги катуу кагылды, такылдап. Чуркап барып ачса, кийимдери тытылган, бир да таанылса, бир да таанылбаган. Өңү куарып кеткен, баякы жылкы кеткен баласы эшиктин сыртында турат. Ассаламу алейкум апа. Амансызбы? Келдим. Келдим. Кел садагаң бооруна кысып, сен тамак аш таап келбесең деле сенин ушул келишиң мен үчүн чоң бакыт деп. Эне бала кучакташып ыйрашып учурашты. Апа, жер кездим, жумуш издедим, таппадым. Адал эмгек менен өзүмдү сизди багайын дедим, жумуш табылбады. Эптеп кыйналып, үйдү көздөй жөнөп келе жатсам, бир жерге келип чалынып жыгылганымды билем, бир окумда көзүмдү ачсам, жанымда бир бүкүрө киши отуруптур. Эй, өзүңө кел, кел муну нандан сугун деп нан берди. Курсагым ач, канча күндөн бери нан жей элекмин дедим. Сугун, бүгүн ушул ырыскы сеники болот окшойт, мен ачка калсам калайын, сен же деп бүтүн нанын мага берип, анан тойгозуп жөнөтүп берди. Ошондо баласын кучактап турган эне баласынын колун алып таштап, бүкүрө дейсиңби? Ооба, бүкүр апа, бүкүр. Ошондо эне көзүнөн кантип жаш чыгып ыйлаганын билбей калды. Көрсө, дайым нанын жеп аткан бүкүрүнүн кылган дубасы чындап эле бул аял үчүн кылган мыкты дубасы экен. Кылган жамандыгың өзүң менен эле калсын очогуңда. Кылган жакшылыгың өзүнө кайтып келсин. Эгер ошол күнкү уу кошулган нанды кайтарып очокко таштап куйкала бербегенде, бул бүкүрү барып ушул эстен танып жыгылган ушул аялдын баласын баары ушул нан менен тойгозмок. Кама тадину тудан, кимге кандай жакшылык кылсаң анын же өзүнөн же өзгөлөрдөн ошондой жакшылык аласың деген. Кылган кайрымдуулугубузду эч качан милдет кылбай, ал бизге батасын береби, бербейби, рахмат айтабы, айтпайбы, ал байкуш жетим жесирден, кембагал кедейден кайтыш кайтпашы күмөн, бирок Аллахтан кайтышы күмөн эмес да. Аллахтан албетте кайтат. Ошон үчүн Аиша радыяллаху тааля анха кайрымдуулук кыларда түнү менен күмүш теңгелерди, алтын теңгелерди жыпар жыт идишине салып куттап коет эле. Качан анын эшигин тилемчилер келип какканда, ошол жыпар жыттын түбүндө турган алтын күмүш теңгелерди алып арчып туруп, анын колуна салып жөнөтө берчү. Жанындагылар, жөнөлө бере берсең болбойбу ушул кембагалга дагы, жетимге да, тилемчиге да ушинтип эми муну барктап баалап жыттантып бергенден эмне мааниси бар? Айшенин өзүнүн жообун карагыла. Кембагалдын бир колуна берип жаткан теңгем кембагалдын колуна түшкөн жок. Кембагалдын колуна жетерден мурда Аллахтын колуна жетти. Берген кайрымдуулугум Аллахтын алдында жыттуу абалына кабыл болушун каалайм. Карагыла, бергенде дагы кайрымдуулукта эң мыктысын, эң сонунун берип көнөлү.
Biz kanca sonunun birsek Allah andında mıktı cevap menemize kaydırat inşallah. Amin. Allahümme inneke afuvun kerim. تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين الله السلام عليكم.